Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 9-июл 2025-жыл. Мен сиздерге Ош шаарына жакын эле жерде жайгашкан, баарыңыздар эле билген Фуркаттагы Алиханов көчөсүнөн сатыла турган мына ушундай тегиз 5 сотых жер участок жөнүндө маалымат бермекчимин. Жолдор асфальт болуптур, 2-3 күн болуп калды дейт. Мына толщинасын караңыздар, ох, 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 сонун экен. Бул жерде таза суу бар, свет бар, жери мына тегиз 5 соток, 20га 25, кызыл китеби бар. И беш кошкон эл, үйлөрдүн саны көп. Мына кыйла көркүнө келип калыптыр, жолдор асфальт болуп. Жакшы, жакшы, жакшы. Эми келүү жолун оозеки эле түшүндүрүп коеюн, жол тарапка барбай эле. Себеп дегенде, бул жерди баарыңыздар билип калдыңыздар. Фуркаттын круговойунан Мады тарапка 500 метр жүргөнүңүздөрдө оң тарапта Алиханов көчөсүн көрө аласыздар. Алиханов көчөсүнө кирип, сиздер түп түз 1 километр түп түз чыгып келсеңиздер, асфальт жол менен вызылдаган бойдон мына сол тарапта ушул жер участокду көрө аласыздар. Мына ал жакта үй бар экен, ошонун жанында ошол сонун. Туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө жер участоктун алдына дагы келдим. Алиханов көчөсүнө кирип, түп түз жүрүп келе бересиздер. Жолдору асфальт болду, туугандар, сүйүнчү. Ошо бүткөрүлгөнүнө бир 2-3 күн эле болсо керек. Мына калыңдыгын караңыздар, өтө мощный асфальт болуптур. О, до конца, туугандар. Ушул асфальт көчөнүн эле мына боюнда сатылуучу жер участогубуз жайгашкан. Азыр Ош Алай трассасынан сиздер бул жака канча десем, 1 километрдей киресиздер. Ага деле жетпесе керек, андан ашпаса керек. Ашып кетсе, 1 километр түп түз киргениңиздерде ушул асфальт көчөнүн эле мына сол тарабында жер участок сатыкка чыгып атат. 5 соток, кошунанын заборунан башталат дагы, кошунанын үйүнө чейин болуп калат. Көчө тарабы 20, а ичкериге 25, 5 соток болгондо, билесиздер. Ушундай сонун экен, таптегиз, кызыл китеби бар. Ээсине акча керек болуп атат экен, ошол эле себептен сатсам болбосо сатпайт элем деп айтты. Себеп дегенде, өзүңүздөр көрүп атасыздар, асфальт болгон көчөнүн эле боюнда. Чыксаңыздар асфальт, шаарга чейин асфальт, туугандар. Шаарга 10 минутада жөн эле кирип барасыздар. Эми коммуникация боюнча айтайлы. Көчөнүн боюнан таза суунун трубасы өткөрүлгөн, свет бар и жол асфальт. Мына ушул жер, көрүп атасыздар, мына тептегиз, өтө сонун. Тем более пустой, алып каалагандай фундаментти куюп, үйдү сала бересиздер. Баасы канча дей турган болсоңуздар, баасы канча деди? 45 000 доллар, туугандар. Анан кеми бар. Айткан баасында эч ким сатпайт. Ээсинин номери экранда жазылуу, өзү менен сүйлөшүңүздөр. Мен бул чыгарылышты жыйынтыктайм. Шаарга 10 минутада жөн эле кирип барасыздар. Беш кошкон эл. Ар ким ар тараптан көчүп келип жашап атат. Мына көрүп атасыздар, үйлөр көп. О, жогору тарапка чыксаңыздар, үйлөр көп, туугандар. Мына. Лайктан басып, дос, тааныш, тууган, урук, группа, бүт баары тарапка жибериңиздер. Алар дагы кирип көрүшсүн. Негизи жер издегендер көп. Эми түшүрүп берет ээси деле. Ээсинин номери экранда жазылуу, өзү менен сүйлөшөсүздөр. Документ боюнча маселе жаралбайт, баардыгы сонун. Караңыздар, эй, мага лично жакты. Же асфальт болгон үчүн жагып атабы, билбейм.